ассаламу алейкум а рахматуллахи а баракату мекенді сүйу имандан деген сөз бар а, Бұл сөз жөнөкөй мындай ел арасында тараган сөз хадис емес, көпшілік учурда хадис деп адашып жаңылып жүрөбүз бирок мааниси маани маанызы хадистен келген а бирок буну хадис деп айтканыбыз дурус эмес пайгамбарыбыз айткан деп айтканыбыз ислам динине шариятка туура келбей калат а бирок мекенді сүйу иманның екені талассыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи васалам меккеден Меккеліктер қуып шыққанда, тоонун башына шығып баратып Меккені қарап көздерінен мөлт мөлт жаш ағып, о мекке мен сені жақшы жакшы егер де елім мені ұшыл жерден қуып шығарбағанда мен бұл жерден кетпей элем бұл жерден шықпай тілейм деген сөздөрү мекенди сүйүү ыймандан экенинен кабар берип турат кыргызда жакшы сөз бар туулган жердин топурагы алтын дейт бекеринен айтылбаган сөз адам баласы табиятынан туулган жерин сүйет. адам баласы табиатынан мекенин жакшы көрөт мекенин сүйөт мекенине болгон кусалык болот туулган жерине болгон кусалык болот бул адам баласының фитраты табият ушинтип жаралған. динибиз бұны кош колдоп қолдайды. Бірақ ошол эле учурда улутчулдукка ошол эле учурда ә, баягы фанат болып, башка улутту төмөн көрүп өзүнүн улутун өзүнүн уруусун өзүнүн партиясын жогору коюу бул акылсыздыкка кирет динибиз Мекенді сүйуге, жерін сүйуге, елін сүйуге, мамлекетін сүйуге үндейт. ошондуктан кимде ким эгерде үй бүлөсүн сақтайым деп кимде ким өзүнүн ойын сақтайым деп өлсө ал шейіт деп келет кимде ким элини жерини мамлекетини сақтайым деп өлсө ал шеит деп эсептелинет Бекерінден шейит мақам макам берилген эмес эмнеге ал элим деп жерим деп мамлекетим деп диним деп ыйманым деп жанын бергендиги үчүн ал адамдарды шейит деп айтылнат демек мекенди сүйүү ыймандан деген сөздүн мааниси туура бирок пайгамбардын хадисі деп айтканыбыз туура эмес мекенди сүйнүү ыймандан ар бир мусулмандан ар бир адам баласынан талап кылынган нерсе туулган жерин жакшы көрүү мекени үчүн жери үчүн дини үшін, тілі үшін, дилі үшін жанын канын берип аброюн коргоо бұл мусулмандык да атуулдук милдеті барзы болып, Әм... болуп эсептелинет эмне үчүн бұл маселеге токтолуп атабыз анткени бүгүнкү күндө абал оор кээде кээ адамдар жөн эле менен элимди жеримди мамлекетимди сүйөм мекен үчүн күйөм деген сөз ооз менен тил менен айтыла турган сөз эмес мамлекетиңди элиңди жериңди диниңди мекениңди сүйүү бул иш жүзүндө көрсөтө турган нерсе сөзүң менен да иш жүзүндө иш менен да колуң менен да өмүрүң менен жаның менен бере турган нерсени ошондо бул накта мекенди сүйүү деп айтсак болот анан кийин диванда жатып алып ар кимге сын айтып коюу оңой жеңил бирок ошол нерсени мамлекет мага эмес мен мамлекетке кандай салым кошуп атам деген ой жүгүртүү дагы бизге берилиш керек деп ойлойм анткени ә, биз көпчүлүк учурда талап кылабыз көпчүлүк учурда суранабыз ооба бул ә! мамлекеттин негізі өзүнүн жетекшілерді, мамлекеттин милдети бар мойнундагы милдети бар мойнундагы парыз бар Атқарыш керек элди жерді, сақташ керек ә... Бізге байғы анча мынча нерселерди камсыздап берүү бул мамлекет башындагы башчылардын милдети анча мынча ачка калган кыйналган адамдарды жада калса курсагын тойгузуу бул ошол мамлекет башчылардын иши ошондуктан умар ибн хатта анху ану да айылдарды тегеренип айылдарды айланып жүрүп бир үй бүлөнүн ач калганын көрөт ошондо үйгө кирип барса аял киши қазанды курук эле таштарды салып алып от казандын астына от жагып ташты тегерентип олтурган болот эмнеге мындай кылып жатасың десе ушул азыр тамак бышат азыр тамак бышат деп балдарды алдап уктатканы жатам деп айтат ошондо ушул мамлекет башчыбызга халифага умар ибн хаттапка наалат болсун ушинтип бизди ачка калып бизге камкөрдүк кыла албай атат дейт ошондо умар ибн хаттап өзү мындай карапайым элдин адамдың киімін киіп барған. сіздің абалыңызды қаяқтан білмегелі сіздің егер сіз сиз сурап барбасаңыз абалыңызды билдирбесеңиз сіздің абалыңызды қаяқтан билмек десе анда эмнеге падыша болды анда эмнеге халифа болду эгерде кол астындагылардын ал абалын билбесе кол астындагылардын қиналғанын билбесе ал анда эмне үшін падыша болды қияматта құдайдың астында мен жақасынан кармайм деген сөзді айтады. ошондо мар хаттап жанындагы жан жоокөрлөрүн алып алып барып қазынадан байлыктарын қазынадан қап унду алып өзүнүн жонуна көтөрүп жөнөйт жанындагы жан жөөкөрлөрү о амирилменин коюңуз жүктү бизге бериңиз биз көтөрүп баралы десе умар хатта айтат айтады кайым күнү эртеге мо ушул бала үй бүлөсү менен ушул аял үй бүлөсү менен жесир үй бүлө үй бүлөсү менен ачка калганда ушулардын абалын билбеген сен умар абалың қандай болады жоқ, мен өзім, өз қолым менен өз мойным менен көтеріп барышым керек деп Өзі көтеріп барып тамағашын ашын бышырып балдарын ұқтатып, анан эртеси күні халифаға амир муминге барыңыз деп Бұйрық береді ушунчалык деңгээлде жоопкерчиликти сезген ушунчалык деңгээлде баягы кол астындагыларга кайдыгер уумойнундагы милдетин парзын билген ооба бизге мамлекет башчыларыбыз анча мынча кыйналгандарга жесирлерге бизге шарт түзүп бергенге балдарды окутканга шарт түзүп бергенге анча мынча өнүгүүгө өсүүгө шарт түзүп бергенге коопсуз жашаганга шарт түзүп бергенге милдеттүү кээ бирлерин балким аткарып жатат кээ бирлерин балким аткара албай жатат кээ бирлеринин аракет кылса дагы колу жетпей жатат мамлекеттин абалы жеңил эмес казынанын ә, абалы жеңил эмес муну ар бирибиз жакшы түшүнүп турабыз эмне кылуу керек баарыбыз жапа тырмак биригүүбүз керек баарыбыз жапа тырмак жардам берүүбүз керек ар бирибиз салым кошушубуз керек мамлекет маға емес, мен мамлекетке эмне салым кошуп атам деген ой жүгүртүшүбүз керек мекен мага эмес мен мекеним үчүн эмне салым коштум мен диним үчүн эмне салым коштум мен тилим үчүн эмне салым кошуп жатам мен улутум үчүн жерим үчүн эмне салым коштум деген суроолорду биз өзүбүзгө беришибиз керек эмне салым кошуп жатасың эмне жардам элиңе эмне жардам берип атасың диниңе эмне жардам берип жатасың журт башына эл башчыларына эмне жардам берип жатасың бийликтегилерге эмне жардам берип жатасың биз аз болсо дагы акыл калчаап бой жүгүртүүбүз керек мекенди сүйүү балким эгерде нукура кыргыз тилинде сүйлөсөң нукура кыргыз тилинде китеп окусаң илим билим алсаң ушул да мамлекетке салым кошуу деп эсептелинет маңгурт болбой Илім, білім алсаң китеп окусаң өзүңдүн тилиңе күйсөң қырғыз тилине күйсөң бул мамлекетке кайсы бир деңгээлде салым кошуудур кайдыгер карабай мамлекеттеги ар бир окуяга айылыңдагы ар бир окуяга мечитиңдеги ар бир окуяга мектептеги ар бир окуяга ой пикириңди билдирип өзүңдүн оюңду билдирип туруудагы мамлекетке салым кошуу деп эсептелинет кээде менин оюм эмне өзгөртмөк эле менин сөзүм эмне өзгөртмөк эле менин айтканым эмне өзгөртмөк эле элдин баары ушул жака баратат деген сөздүн өзү туура эмес деген сөздүн өзү кыянаттык мамлекетиңе элиңе жериңе диниңе кыянаттык ар бирибиздин сөзүбүздүн орду бар ар бирибиздин кыймылыбыздын орду бар балким сенин бир сөзүң мамлекет башчысына таасир бериши мүмкүн балким сенин бир сөзүң бүтүндөй айылга таасир бериши мүмкүн балким сенин бир сөзүң бүтүндөй өлкөгө таасир бериши мүмкүн сенин балким бир сөзүң бир адамга таасир бериши мүмкүн бир адамды өзгөртүшү мүмкүн бир адамды жакшы жака өзгөртүшү мүмкүн ошондуктан ар бирибиздин 7 миллион калк болсо 7 миллион калктын ар биринин ою баалуу ар биринин ар биринин ой пикири баалуу деп эсептелинет балким сенин кайсы бир ой пикирлериң кайсы бир ой жүгүртүүлөрүң менин ой жүгүртүүм менен окшобошу мүмкүн кайсы бир ой пикирде мен карама каршы келишим мүмкүн бирок сенин ой пикириң баалуу сенин сөзүң баалуу ошондуктан кээде кайдыгер карабай өз оюңду айтканың өз сөзүңдү айтканың журт Ақса қалды қылып сөз айтқаның, жаштардың атынан сөз айтқаның, мугалимдердин атынан сөз айтқаның, орто жаштағы адамдардың атынан сөз сүйлегінің балки мамлекетке элибизге жерибизге мекенибизге қошқан чоң салым болу эсептелиши толук ыктымал Бізді эмне кыйратат Бізді кайдыгерлик кыйратат качан да сөз айтуудан пикир айтудан ой айтуудан қайдыгер болсақ ошондо мекенибизге кыянаттык кылган болуп эсептелебиз качанда элибизде журтубузда айылыбызда мектепте жогорку окуу жайда жүргөн жерибизде жаман иш болуп атса туура эмес иш болуп атса ошол нерсени кайтарып коюу сөз менен айтып кайтарып коюу кол менен кайтарып коюу жок дегенде жаман көрүү сезим менен кайтарып коюу колубуздан келбесе анда ыйманыбыздын эң төмөнү деген сөз кайдыгерлик биздин түбүбүзгө жетиши толук ыктымал келиңиздер ошондуктан мамлекетибиздеги элибиздеги журтубуздагы айылыбыздагы туура эмес иштерди кайтаруу туура эмес пикирлерди тазалоо бул ар бир ар бир мусулман адамдын мойнундагы милдети ар бирибиздин милдетибиз ар бирибиз салым кошо алабыз демек жаман иштен тыйганыбыз бузук иштен тыйганыбыз балким сенин сөзүңдү эч ким укпай атат бирок сен ошол жаман бузук ишти тыйып атканың ошол жаман иш бузук ишти сөзүң менен кыймыл аракетиң менен жүрөгүң менен жаман көрүп тыйып атканың мамлекетиңе кошкон чоң салым болуп эсептелинет элиңе жериңе кошкон чоң салым болуп эсептелинет эгерде мамлекетиңе элиңе жериңе чоң салым кошо албасаң зыян бербей уурулук кылбай коррупцияга батпай ошол уурулуктан казынадан колуңду тартканың бир чоң салым болуп эсептелинет кээде ошол жакшы ишке бут тоспой койгонуң чоң салым болуп эсептелинет Мекенге кошкон чоң салымың деп эсептелинет балким ошол жаман ишке жакшы ишке бут тоспой койгонуң жаман иштен тыйып койгонуң мамлекетке кошкон чоң салым болуп эсептелинет ар бирибиз мамлекетке салым кошо алабыз сөзүбүз менен калемибиз менен авторитетибиз менен аброюбуз менен колубуз менен жумушубуз менен ар тараптан салым кошо алабыз келиңиздер мамлекет оор абалда турганда элибизге жерибизге күйсөк чындап мекен үчүн күйсөк анда элибизге жерибизге салымыбызды кошолук ар тараптан сөзүбүздү айталы ой пикирди биликтирелик бүгүнкү күндө аябай жеңил болуп калды бүгүн моундай соц тармактарда болсун Ө, бүгін монтип телевизордон бүгүн монтип радиодон фейсбуктан болсун инстаграмдан болсын. ушу барынан тармактардын баарынан бир салым кошо алабыз ар бирибиздин кээде бүгүнкү күндө кайсы бир учурларда мамлекетти спортсмендер күчтүүлөр батырлар башкарып қалған, мезгил болған кимдин қол астында 500 адамы 1000 адамы миң 100 спортсмені болсо балким шайлоодон ошол адам утуп кеткен балким ошол жерге чоң чоң адамдардын бийликке жеткен учур болгон а бүгүнкү күндө баякы замандын техниканын өзгөрүшү менен бүгүнкү күндө ә... соц тармактын күчү чоң бүгүнкү күндө ушул соц тармактагы адамдар кадимкидей аба ырайын кадимкидей салым кошот кадимкидей жетекчилерибизге ой пикирин жеткизет кадимкидей жетекчилерибиз жогорку жактагыларга сөзүн жеткизет кадимкидей ошолордун ой пикирин өзгөртөт эмнеге мына ушул телефон деген нерсе бар ушул соц тармак деген нерсе бар fеcebook деген нерсе бар instagram деген нерсе бар ушулардын баары сиз менен бизди өзгөртүү үчүн сиз менен биз үчүн жакшы жака колдонсок болот жаман жака колдонсок болот көпчүлүк учурда баягы жаман тарапка колдонуп кеткен учурлар кездешет келиңиздер ушул жака жакшы нерселерди баягы дайым эле негатив нерселерди жаза бербей келиңиздер позитивдүү жакшы ойлорду жакшы пикирлерди жакшы сунуштарды айтып мамлекетибизге салым кошолу демекчимин урматтуу ә, телекөрүүчүлөр урматтуу радио угармандар биз түз эфирдебиз эскерте кетейин сиздерден келген суроолорго жооп берүүгө аракет кылабыз нөл беш жүз бир 31, 15, 31. Ушыл номерларға, васап номерларына ә, сұру берсеніздер, жоу переге әрекет қылауыз. 0, 501, 31, 15, 31. Башқа данда қайталап koyun 0, 501, 31, 15, 31. Ушыл телефон номерларына қайылсаңыздар, біз сіздерге, ә, васап номерларына қайсаңыздар, біз сіздерге жоу переге ә, әрекет қылауыз. мамлекетибизге кантип салым кошобуз кантип мамлекетибизге сүйүүбүздү билдиребиз жогоруда айткандай биринчиден мекендин үнүүсүндө жашаган адамдардын жашаган адамдардан сиз мені, ә, менен менден көз каранды ар бирибиз сыртта карап турбай салым кошушубуз керек жок эле дегенде ой ә, пикир ә, менен ә, жок ә, эле ә, дегенде сөз менен экинчиден мекенибиздеги журтубуздагы ә, ә, адамдарды туура багыт беришибиз керек туура жолго салышыбыз керек бүгүнкү күндө бузукулар аябай көп сырттан келген іштен чыккан душмандар толтура адамдардын ой пикирин бузгандар толтура туура эмес жолго багыт бергендер толтура бул кадимкидей оор кыздарга өзүнчө бир топтор иштеп атат бүгүнкү күндө ә, жигиттерибизге жаштарга өзүнчө бир топтор иштеп атат саясатчыларга өзүнчө бир топтор иштеп атат туура эмес пикирди жүгүрткөн туура эмес ойду жүгүрткөн биздин ата бабабыздын салтын чанып биздин ата бабабыздын кылып келген жакшы иштерин чанып алардын иштерине жапайычылык караңгычылык эскичылык көрсөтүп бүгүнкү күндө баякы жыңалачтанып чечингенде адепсиздикти маданият деп коомго ә, таңуулап аткан топтор бар ушул жаман иштерден ушул жаман ойлордон токтотуу ар бирибиздин колубуздан келет жаман иштен токтотуу ар бирибиздин жакшылыкка чакыруу ар бирибиздин колубуздан келет жамандыктан токтотуу ар бирибиздин колубуздан келет Жоқ дегенде сөзүбүз менен колубуз менен кыймыл аракетибиз менен жардам мекенибизге салымды кошушубуз керек ә, үчүнчүдөн качан да мекенге бір коркунуч келгенде мекенге бір коркунуч туулганда жеке кызыкчылыктарды таштап баарыбыз бир жакадан баш бир жеңден кол чыгарышыбыз керек кече баткен окуясы болуп кетти көрдүңүздөр ә, мамлекетибизге аябай олуттуу коркунучтуу абалдар ә, келип турган учуру билесиздер ә, дүйнйө жүзү тынч эмес ә, ар кандай бир коркунучтар бар элге жерге мамлекетке ә, бир коркунуч келген болса, ошону ә, жогоруда айткандай малың менен байлығың менен күчүң менен Ә, салым кошуу Жоқ дегенде ошол чек арадагы адамдарга бир шарт түзүп беру. ошолордун адамдарга жеген ичкенине тамак аш алып берүү күчүң жетсе ошол жерге баягы күчүң менен мекенді коргоо Қаның менен жаның менен мекенди коргоо бул дагы мусулмандык атуулдук милдетибиз ә, парызыбыз болуп эсептелинет эгерде ушул нерселерден качкан болсо кимде ким ушул нерселерди кылбай турган болсо ал мекенге кыянаттык қылған деп эсептелиши толық ыктымал урматтуу телекөрүүчүлөр биз бізде... 0501-31-15-35 e, телефон номеру ештеп, жатат. Ушыл номерларға сұрау берсеніздер, бұлай бүйресе, біз сұрау алғыр. Ожы ой берігі әрекет қылавыз. Мені бүрі төрт айға даватқа шықтеп, жатат. Менің үйімді жоқ. Үйленіш вачып болып тұрат. Тұрат. Тартым болбай, жатат. Алдың қыдай талабым да жоқ. емне қылсам болып дааватка чыккан жакшы нерсе эгерде ә, күчүңүз жетсе ә, үйі жок ә, үйүң жок ә, бага албайсың физикалык жактан моралдык жактан бага албасаң анда орозо кармашың керек анда ә, жогоруда айтқандай ушул ә, адамдын айтканын кылып дааватка чыгышың керек өзүңдү ә, бекем кармашың керек күнөөгө барбаганга аракет кылышың керек эгерде аялыңды үй бүлөңдү бакканга кудуретиң жетсе көзүң жетсе калыңын бергенге махырын бергенге кудуретиң жетсе анда үйлен, өзүң айтып атасың үйлөнүү важип болуп калган деп кээде кээде адамга үйлөнүү сүннөт болот кээде үйлөнүү адамга мустахаб болот кээде үйлөнүү адамга макрух болуп калышы мүмкүн арам болуп калышы мүмкүн эгерде аялыңды бага албасаң моралдык жактан физикалык жактан эгерде аялыңдын үй бүлөлүк жактан бир канааттандыра албасаң анда сага үйлөнүү арам болуп эсептелинет эгерде күнөөгө барбасаң жаман ишке барбасаң бузук ишке барбасаң анда сага үйлөнүү Қудре, үйлөнгөнгө кудуретиң жетеді, моралдык жақтан физикалық жақтан аялыңды бага үйбілеңді үй бүлөңдү бага аласың балким үйүң жок ә, квартираға алып шығып бага аласың батерге алып шығып бага баққанға бакканга жетсе анда саға үйлену ажы үйлөнбөй жүргенің күнә болып эсептелинет а дауат деген жакшы нерсе туура ә, жақсылыққа шақыру жамандықтан қайтару бұл жақсы нерсе эгерде ә, сенде тыйының жок болсо үйлөнгөнгө мүмкүнчүлүгүң жок болсо анда дааватка чык жок дегенде ушинтип өзүңдү алаксыт ата бир чоң күнөөгө жаман ишке барып коюшуң толук ыктымал даават бул жакшылыкка чакыруу жамандыктан кайтаруу жогоруда айткандай бул мекенге болгон кошкон бир чоң салым болуп эсептелинет өзүңдүн диниңе болгон бир мээнет өзүңдүн нафсиңе болгон бир мээнет өзүңдү тарбиялаш үчүн өзүңдү оңдош үчүн өзүңдү түздөш үчүн дааватка шығып, өзүң үйрөн ә, таалим ал сабак ал өзүңдү тартипте туура жолго багытта өзүңдү өзүң өзгөрт деген эле сөздү ә, айтылат мен үйлөнгөнмүн экинчи аялы алам десем аялым каршы чыгып жатат эмне кылсам болот багыт бериңизчи дейт алла ә... таала курани каримде экиден үчтөн төрттөн үйлөнгүлө эгер кудуретиңер жетсе дейт эгер кудуретиңер жетпесе адилеттүүлүк кылуудан корккон болсоңор анда бир аял силерге жетиштүү деп айтты кээ бир адамдар бар кээ бир эркектер бар алар күчтүү физикалык жақтан күчтүү алар моралдык жақтан күчтүү алар байлығы бар бийлиги бар экини үчтү төрттү бакканга кудурети жетет балким алардын мамлекетке кошкон салымы ушул тараптан болушу толук ыктымал ал өзүнүн эрки да күчтүү эки аялды үч аялды башкара алат аял башкаруу үй бүлө башкаруу бул оңой олтоң иш эмес ар кимдин колунан келе турган иш эмес чыныгы эркектер чыныгы баатырлар чыныгы кыйындар ал эки үй бүлөнү башкарат эки аялды башкарат үч аялды башкарат аларга сөзү өтөт аларды бага алат аларды бир нерседен кем кылбайт аларга адилеттүүлүк кыла алат бул чыныгы баягы күчтүү мырзалар күчтүү эркектер ден иши да эгерде сен күчтүү эркектердин катарына кирбесең күчсүү мырзалардын катарына кирбесең эгерде аялыңды физикалык жактан дагы моралдык жактан да канааттандыра албасаң анда сен экинчи жөнүндө ойлобой эле койгонуң абзел бир катын менен эле бир аял менен эле чектелгениң дурус болуп эсептелинет а эки үй бүлө үч үй бүлөнү багуу бул баягы күчтүү кыйын батыр акчасы бар физикалык жактан моралдык жактан эрктүү күчтүү ушундай эркектердин иши алсыздардын иши эмес ошондуктан алла таала курани керимде экиден үчтөн төрттөн алып баккыла деди эгерде кудуретиңер жетпесе адилеттүүлүк кылганга кудуретиңер жетпесе анда силерге бир аял жетиштүү деди бүгүнкү күндө көпчүлүк эркектер бир аялды башкара албайт бүгүнкү күндө көпчүлүк эркектер бир аялды эптеп бага албайт бүгүнкү күндө көпчүлүк эркектер бир аялды физикалык жактан канааттандыра албайт ошондуктан ә, баягы ә эл дүрбөсө эшек кошо дүрбөйт дегендей дүрбөй бербе эгерде кудуретиң жетпесе өзің-өзің ишенбесең -өзің анда бир аял менен чектен эгерде чыныгы мырза болсаң, чыныгы еркек болсаң, баға алсаң физикалық жақтан, башка жақтан күшті болсаң, ошондо аял алууга экинчи аял алууга уруксат ә, берилет бул бир экинчи экинчи аял алууда биринчи аялдын макулдугу ыраазылыгы шарт эмес демек сен бул биринчи аялым ыраазы болбой атат нааразы болуп атат анан кыйнап атат дегениң бул сенин күчсүз алсыз эркек экениңден кабар берет аял алыш үчүн биринчи аялыңдын билиши шарт эмес биринчи аялыңдын ыраазылыгы шарт эмес биринчи аялыңдын макул болуштугу шарт эмес ал сенин ишиңсен сага берилген кудай таалам сага берген бир чоң эрдик чоң батырлық. А, демек, сен алсыз болгон болсоң ал ишке даяр эмес болгон болсоң ал ишке ә, барбаганың эле ә, дұрыс болып, эсептелинет ассалому алейкум агай ә, мен жашоодон аябай кыйналып стресске түшүп калдым Ө, еш нәрсе қылғым жоқ, көп уктаймын эч ә, ким менен сүйлөшкүм келбейт жалгыздык гана жагат эмне кылсам болот дейт ар бир адамның башында ушундай бір қиыншылықтар болушу мүмкін. кээде жадырап жайнап жүргөн адам сыртындан қарап тұрып, ал ең бақытлы адам болса керек деп ойлайсың емес, андай емес. емес Ә, кээде адам баласыны тагдыр сынайды кээде адам баласыны жашоо сынайт турмуш бул чоң мектеп кээде катуу чабат кээде катуу кулатат ошолак кулагандан ә, туруунун жолун үйрөнүш керек стресстен чыгуунун жолын үйрөнүш керек ар бир адам стресске түшүп калышы толук ыктымал туура айтасың стресске түшкөн адам көп уктагысы келет же ал адам түнү менен уктай албай уйкусу качат ал адамды жер тартады, ал адам жалкоо болуп калат ал адам жалгыздыкты каалайт ал адам эч ким менен сүйлөшпөгөндү ал эмоциясы ушунчалык тез өзгөрүп турат тез ашуулана турган тез кыйлана турган ушундай адамға айланып калышы толук ыктымал андан чыгууну кантип чыгабыз кантип биз ә, стресстен кутула алабыз мурунку сабактарда дагы токтолуп кеткенбиз биринчи стресстен чыгуунун эң жеңил эң жеңил жолдорунун бири күнөөнү токтотуш керек ошо стресске себеп болгон нерсени токтотуш керек стресс эмнеден пайда болот кылган күнөөңдөн балким ошол бир тууганың менен урушуп кеттиң балким үй бүлөң менен урушуп кеттиң балким аялың менен урушуп кеттиң балким жакының менен урушуп кеттиң балким катуу ооруп жатасың балким бир уурулук кылып койдуң балким бир бузукулук кылып койдуң стресс жөндөн жөн келбейт ал ушинтип бир түйшүктүн артынан келет ошол түйшүк балким күнөө болушу мүмкүн эгерде күнөөнү токтотпосоң күнөөнүн артынан күнөө кубуйт эгерде бир жолу жалган айтсаң ошол жалган айтканыңды да акташ үчүн он жолу жалган айтууга туура келет ошондуктан стресстен чыгуунун эң биринчи жолу тооба кыл күнөөлөрдөн токтот тыйыл ошондо стресстен кутуласың экинчи ә, чөйрөңдү өзгөртүшүң керек жаныңдагы жара жолдошторуңду өзгөртүшүң керек баягы пессимисттерден жауы качышың керек оптимисттер менен дос болушуң керек жакшы адамдармен менен дос болушуң керек акылдуу адамдар менен дос болушуң керек өзүңө караганда жакшыраак адамдар менен дос болушуң керек үчүнчүсү ар дайым куран окушуң керек куран угушуң керек куран окушуң керек китеп окушуң керек китептин негизинде куран биринчи орунда турат эртели кеч куран окушуң керек куран окушуң керек куран угушуң керек төртүнчү дубага ар дайым жаратканга жалбарып дуба кылышың керек жаратканга жалбарышың керек ошондо да, ә, стресстен кутуласың сен сүйүнө тұрған адам сені стресстен кутула тұрған бір ғана зат бар ал да сені сени мені мені жаратқан құдай сені менен мен жаратқан алла таала алла таалага көп жалбар бешинчи спорт менен алек бол жерге тартып атат деп жерде жата бербей жалғыз жүре бербей жақсы адамдар менен дос бол да спорт менен алек бол Чурқа жақсы адамдармен дос бол да спорт менен кыймыл аракет менен жеңил баягы көңүлдү физик кыймыл ә... аракетті қылсаң ошондо көңілің ачылып стресстен құтыласын. кейде адам баласы мүмкін, мүмкүн оор мүмкін. түшүшү ә... мүмкүн ошол мезгилде стресстен құтылу үшін жаратылышка чык кооз жайларга чык кыргызстан кооз жер кыргызстан татынакай жер кээде дарыяга бар кээде тоого чык чуңкур чака чык ысык көлгө бар ә... баягы ә... Ө көлдүн боюнда аябай кооз жерлер бар тоонун боорлоруна чык дарыялардын бооруна чык кырчынга ә, бар кооз жерлерге бар ошол жерде жаратканга жараткандын жаратылышынада ой жүгүрт балким ушул нерселер сенин жашооңо ә, таасир бериши мүмкүн намазга бекем беш убак намазга бекем болсаң ошондо гана намаз адам баласын ошул стресстен құтылтады намаз адамдын ойын түздейді, намаз адамдын жүрүм тұрымын түздейді, ушуларды қылсаң ошондо гана стресстен ә... құтыласың ассаламу алейкум дамылам адам ушул өзгөрүү үчүн кайсы китептерди окуш керек сиз кайсы китептерди сунуштайсыз азыр бүгүнкү күндө мындай китептер толтура бүгүнкү күндө баягы адамга шык берген адамды өзгөртө турган китептер толтура кыргызстан ислам университети атайын ушул тарапта дагы китептерди жазган эгерде жаш болсоң мектеп окуучусу болсоң анда бай мусулман деген атайын китеп жазылган жаш балдар үчүн баягы жаштар үчүн атайын ушул ийгиликке кантип жетсе болот кантип адам тез байыса болот кантип байлықты байлыкты сактаса болот ушул жөнүндө десең ушул бай мусулман деген китепти сунуштайм эгерде жашы улуураак болсо бакыттын сырын ачтым деген китепт сунуштайм эгерде үй бүлөлүү адам болгон болсоң бакыт ордосу деген китепти сунуштайм чечим деген китепти сунуштайм эгердебаягы жашоодон кыйналып түйшүктөрдүн түйшүктөрдөн кантип чыгуунун жолун издейм деген болсоң анда сага Деген, ә, сунуштай, чечим деген китепти сунуштайм чечим деген китеп дагы атайын ушул түйшүктөрдөн үй бүлөлүк түйшүк болсун жашоодогу түйшүктөрдөн чыгуунун чечимдерин үйрөткөн аябай жакшы китеп бар кайгырба деген бир жакшы китеп чыгарылган ал китептерди окусаң болот мусулмандын адеби деген китепти окусаң болот адам адеби деген багыт деген кыргызстан аттын кашкасындай таанымал абдүшкөр нарматовдун китеби бар ушул китептерди окусаң болот кыргызстан ислам университетинин тарабынан чыккан бир кырктай китеп бар мен ойлойм Oşul kitapları nar biri e, gerek tü kitapları kitapları da alıp oğuşunuzda e, sonuçta. Uh... E, Азыр учурда елді митингтен сақтап қалуға же биринчи ә, собо дейт бирок биздин элибиз аны укпай жатышат эмне кылсак эмне ә, кылсак болот дейт ә, туура айтасыз бүгүнкү күндө кыргыз эли баягы митингтен тажаган ә, болор бұл нерсеге чыр кылып митингден негизи ә, тажаган мынан кейін болор болбос нерсеге эле он жыйырмасы чыга калып анан жалданып миң сом эки миң сомго чыга калган ал дурус эмес бүгүнкү күндө ой пикирүүнү ой пикир билдирүүнүн жолдору көп ошол ой пикирин билдирүүнүн бир жолу негизи ушул тынчтык митинг деп эсептелинет негизи ошол баягы качанда ойду пикирди адам өзүнүн мамлекеттеги бир көйгөйдү жеткирүүнүн жолдору бул ушул пикет болуп келген буга чейин бирок бул кээ бир адамдардын куралына айланып калган дурус эмес болбогон акчага жөн эле көчөдөгү ажылдаган аялдарды алып келип көчөдө жолдо калган ажылдаган аксакалдарды алып келип базарда могул жерде жумуш издеп турган адамдарды беш жүз сомдон миң сомдон жалдап алып чыгып алып анан кийин бир мамлекетке чоң коркунучту туудуруу бул акылдуу адамдардын иши эмес бул байкым ә, өзүнүн кызыкчылыгыны алдыга койгон адамдардын иши эмес ошондуктан калчаап эмне жөнүндө сөз болуп атат миң сом эки миң сомго алданба беш жүз сомго алданба анан кетейин кыргызым берекем алтыным чырактарым алданбагыла эгерде ә, өзүңдүн ой пикириң болсо маселе жок ой пикириңди билдиргенге бирок кимдир бирөө келип беш жүз сом берсе кимдир бирөө келип миң сом берсе кимдир бирөө келип эки миң сом берсе ошол нерсеге алданып өзүңдүн жаныңды курмандык кылба мамлекетиңе чыккынчылык кылба мамлекетиңе бир коркунуч туудурба а эгерде мамлекетте бир коркунучтуу бир олуттуу маселе болсо аны ой пикири менен билдирип чыгуу маселе жок ой пикир билдирип коюу бул мамлекетке кошкон чоң салым бул ой пикирди билдирүү кат аркылуу фейсбук аркылуу соц тармак аркылуу телевизор аркылуу радио аркылуу бул жакшы нерсе а бирок жөн эле башка сырткы душмандарга курал болуп берүү бул акылдуу адамдын иши эмес урматтуу телекөрүүчүлөр биз ә, түз эфирдебиз эскерте кетейин бизде нөл беш жүз бир отуз бир он беш отуз бир телефон номуру иштеп атат бизде аз гана убакыттар калды ушул телефон whatsapp номурларына ә, суроо берсеңиздер ушул суроолорго ә, биз жооп берүүгө аракет кылабыз эртең менен суукта гусул алганга шарт жок болсо таямум гусул деп ниет кылып бама окуса болобу ушинтип уктук эле айрыкча нарында суук биринчиден нарында болсун бишкекте болсун ошто болсун таласта болсун мен чыныгы эркектерге чыныгы мырзаларга кайрылам эгерде чыныгы эркек болсаң чыныгы мырза болсаң Ақылды болсаң элиң жериң ичин күйсөң Үйіңе шарт түз балдарыңа шарт түз ата шарт түз жакындарыңа шарт түз үйдүн ичине шарт түзүп бер суу киргиз үйдің ішіне туалет душ жаса үй бүлөңө шарт тұз. Өзіңе күй күйбөсөң өзің балдарыңа күй өзүңө ата энеңе күй өзүңө күйбөсөң күй келешектегі муунга күй біз дағы деле баягы он сегиз он жетинчи кылымда жашап аткан жоқпыз бүгін жыйырма биринчи кылым Бүгін ал кылымдан кеттік біз бүгін басқа заман үйүңө шарт түзүп кой даарат алганга шарт түз жуунганга шарт түз бүгүнкү күнгө чейин мондай суроолор келип атат карасаң мен шаардын чекесинде жашайм анан кийин суук анан кийин мондай мындай жуунганга шарт жок деп үйдү жылуу карма үйүңдүн ичине туалет душуңды жасап бер шарт түзүп берелик эгер ушул кат жазып аткан адамдын үйүндө бир миң кой болсо керек ушу эки коюңу сатсаң үйдүн ичине жатынакай шарт түзөсүң жууна турган даарат ала турган шарт түзөсүң кой бүгін бүгін бар ертеге жоқ, мал бүгін бар ертеге жоқ, бир бұқаны сат үйіңе шарт түз апаңа шарт түзіп бер балдарыңа шарт түзіп бер анан қачанға чейин ушинтип жүрө беребиз качанга чейин балдарыбыз аялдарыбыз монтип суроо жазат качанга чейин мен гусул алганга даарат алганга мүмкүнчүлүгүм жок эле ага таяум кылсам болобу деп качанга чейин какшайт балдарыбыз келиндерибиз качанга чейин какчайт ананп кетейиндер аталар ағалар, ағалар инилер, әкелер, акелер үкөлөр қыла, үйдің ішіне бір татынақай бір шарт түзіп берелік. Қосыл алғанға, дарат алғанға шарт түзіп берелік. Егер де эгерде ә, баягы гусул кылсаң даарат алсаң ден соолугуңа коркунуч келсе өміріңе коркунуч келсе жашооңо коркунуч келсе ооруп жатқан болсоң ооруңа коркунуч келсе ооруп жаткан болсоң айыгуусу кечеңдей турган бир коркунуч болгон болсо анда таяммум кылганга аргасызсың таяммум кылып намаз окусаңыз болот эгерде шарт жок болсо үйдө жылуулук жок болсо суу жылытканга шарт жок болгон болсо ошол муздак сууга гусул кылсаңыз ден соолугуңузга өмүрүңүзгө келечегиңизге коркунуч келсе анда таямум кылганга аргасызсыз дагы бир жолу кайрылам мырзалар агалар акелер үкөлөр аталар келиңиздер ойгонолук ар бирибиз өз, үйүбүзгө шарт түзүп берелик демекчимин бизге уақыт берилген убакыт аягына чыгып баратат урматтуу телекөрүүчүлөр биз ушул акыркы суроо менен сөзүбүздү Ә, аяқтайлық, ақида деген эмне жооп берип коюңузчу сураныч Ақида деген сөз бул ишеним ә, деген сөз ар бир адамдын ишеничи ә, бар ар бир адамдын өзүнүн акыйдасы бар акыйдаң туура болбосо миң жылдап амал кылсаң да амалың текке кетиши толук ыктымал бул аллага болгон ишенич алладан бол, алладан гана болот деген ишенич аллага болгон таяныч жаратканга гана ибадат кылуу жамаатка гана сыйынуу жараткандан гана жардам суроо мына ушул акыйданын өзөгү болуп эсептелинет акыйда илими чоң илим атайын акыйда китептер бар окуу жайларда бул акыйда илимин өзүнчө келип аалымдардан билармандардан окушубуз керек акыйда туура болбосо ишенимиң туура болбосо кылган амалың текке кетип калышы толук ыктымал мамлекет башчы шариятка каршы иш кылып жатканда унчукпоо мусулмандын милдетиби экинчи енені энени эмнегедир тууган болып олардың балдарына бири бірі, бірі менен баш кошуусу тыйылып жатқанда максат токтумушев кантип бір атаның балдары бірі бири менен баш кошуусу шарият уруксат берет деп сіздің ойыңыз. ойыңыз. эгерде мамлекет башчысы шариатқа қаршы еш нерсени қылса же айтса арам нерсени адал десе жаман нерсени таңууласа аны туура ә, эмес экенин айтуу мусулмандын милдети ошондуктан залым падышанын астында акыйкатты айткан аалым өзгөчө бир мартабага ээ e, ә, да акыйкат дебеленип жатканда да адилеттүүлүк дебеленип жатканда унчукпай коюу көрмөксүнгө салып коюу бул сакоо шайтан деп эсептелинет ошондуктан биз бул маселеде ачык айкын айтышыбыз керек эгерде мамлекет башчыбыз элибизге жерибизге динибизге кыянаттык кылып атса анда ачык айкын каршы айтышыбыз керек ой пикирибизди билдиришибиз керек каршы чыгышыбыз керек эгерде кыянаттык кылып жаткан болгон болсо экинчи маселе бир туугандардын балдары бири бирине үйлөнсө болобу деген сөз шариятта алыстан туғандардың алыс, -тан, алыс бір-бірін танымаған адамдарды үйленуге үндейді. бірінші жақын туғандар үйленбегенге үндейді. айла жоқ, арға жоқ болып қалған учурда тура екі атаның балдары бір-біріне үйленсе шариат тыю салбайт қачан қачан болса, болса жоқ жоқ болса шарият берген бергенби рұқсат берген Бірақ, қол, шарият бұл нәрсені ұшыл нәрсені қыл деп үгүттөгөн емес рұқсат берген шарият бізге бөтөн адамдар менен алыс адамдар менен туугандардан алсырақ адамдар менен үйлөнгөнгө үгүттөгөн а бирок ошол ұшыл баяғы бір туугандардын балдары бири бириме үйлөнгөнгө тыюу салган эмес деген сөз егерде ошол нерсеге мажбур болып қалса, ошол нәрсені қылғанға мажбур болса айла жок болгон болсо ә, баягы біз азыр бұл жерде тұрып сөйлеп атабыз да шариятта ар қандай окуялар болушу мүмкін ар қандай окуяны ар қандай мезгілді еске алып туруп шарият буга салған емес. эмес ошондуктан ә, мақсат ажынын ой пикири туура бирок ою бузуктар пикири бузуктар динге ою каршылар мамлекетибизге ою каршылар бул нерсени көбүртүп тескерисинче жаман нерсеге бурду деп эсептейм шарият алыстан үйлөнгөнгө тааныбаган адамды үйлөнгөнгө канды жаңылаганга буйрат аалымдар дагы ушул нерсеге буюрат а бирок да арга жок болуп калса айла жок болуп калган учурда бир туугандардын балдары бири бирине үйлөнсө болобу болот шарият буга тыюу салган эмес урматтуу телекөрүүчүлөр бизге берилген убакыт ушинтип аягына чыгып баратат биз бүгүн мекенди сүйүү ыймандан деген теманын тегерегинде сиздер менен бирге сөз кылдык мекенди сүйүү ыймандан бирок бул сөз пайгамбардын сөзү эмес мекенди сүйүү ыймандан экени динден бар экенин биз ачык айкын айтып өттүк а бирок ушул сөздү пайгамбардын сөзү деп айтканыбыз шариятыбызга динибизге туура келбестигин да айттык бирок пайгамбарыбыз качанда меккегеден чыгып баратканда мекке мен сени сүйөм жерим элим сени сүйөм эгерде мен сени чыгарбаса бул жерден чыкпайт элем деген сөздері. мадинага барганда о алла таалам мадинаны ме меккени сүйүүбүзгө Батырғандай мединаны да сүйдүр деген сөздөрү мекенди сүйүү ыймандан экендигине кабар берип турганын биз ачык айкын айтып өттүк бирок ошол эле учурда мекенди сүйүү бул улутчулдукка мекенди сүйүү бул уруучулукка алып барбайт бир уру жогору болуп бир улут жогору болуп экинчи бир уру пас болуп экинчи бир улут төмөн болуп анан текеберленип өзүн жогору сезүү бул шариятыбызга дагы динибизге дагы салтыбызга дагы каадабызга дагы туура келбестигин ашық айқын айтып өттік, бар болуңуздар аман болуңуздар ассаляму алейкум уа рахматуллахи